Ошол Ысык Көл областынын Ор Кочор айылынын тургуну кайрылып атат, Дыйкымбаев Айбек деген. Кайрылууда Ор Кочор айылына караштуу дейт, Ак Шыйрак, Үч Кошкон деген айылдардын тургундары чоң көйгөйлөрдүн бири дейт, ушул уюлдук телефон болуп атыптыр да. Бүгүнкү күндө ал жерде уюлдук телефонго байланыштар өтө начар экен. Болгону бир эле О деген компанияныкы бар экен, и то ал бир кез кезде иштеп, кез кезде иштебейт дейт. Ошондон улам ошо Мегакомго дагы кайрылышыптыр. Ошол жака бизге уюлдук оператор коюп берсе, биз да байланышка чыкканыбызга оңой болсун деп. Бирок эч кандай Мегакомдон да эч кандай жыйынтык болгон жок. Ошондон улам ошо мага кайрылып атышат да. Ошондон улам, Алмаз Ахунжанович, мен сизге кайрылат элем. Жалпы эле Кыргызстандын тоолуу, алыскы айылдарында жашаган элибизге байланыш менен камсыз кылынуу маселесин көтөрүп, бир карап берсеңиздер деген. Чоң рахмат.